Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бүгүн Ажела кызыбызга аманат тапшырган келдик. Андай эмесе басыңыздар, чогуу берип чыгабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Оңтай алып отуруп калыптыр го. Ассаламу алейкум. Шкаф алып алыппыз да. Өтүңүздөр, өтүңүздөр, өтүңүздөр. Бисмилла, алхамдулилла. Эжеке, келиңиз. Я Алла. Амин, бисмилла, алхамдулилла. Рабби анзилни мунзалан мубаракан ва anta хаyrul munzilin. Аллахым, тынчтыкта, аманчылыкта жолугуштургун. Ажела кызыбызга ыйманына, ден соолугуна берик берип, бул күндөрдү көрөгүнө болуп кетишигине, калай болсо келечекте элибизге, журтубузга пайдасы турган келиндер болуп, Аллахым, ушул бүтүн деп элине жашай турган, ар дайым ушул эр жигит болуп, мамлекетибизге пайдасы турган чоңойгондо чоң кыздар болсун. Тартасыздарбы, отурасыздарбы, тынчсыздарбы? Обязательно келип кетти эле кызыбыз тартып, видеого алып, апалары менен сүйлөшүп, кичине ден соолугун көрүп, начарлыгы ошол кичине ооруп жери бар экен, анан байланышып, таанышып. Эжеке, сиз келсеңиз, сизден видео тартып алып. Анан, урматтуу жамаат, азыр бүгүн мына 12 число, бүгүн 12 июнь 2024-жыл. Мындан бир 15-20 күн мурда ушул кызыбыз тартып кеткен эле. Бул кызыбыз Шагым айылынан болот. Атасынын аты ким? Майрамбек таксырдын кызы Азелага, 8 жашта. Бул кызыбыз ошол куту ооруп, бутуна ошол 24 күндө эртең шаардан келе туруп, ошо Жалал Абадта булардын лечениясы бар. Ошол тез тез ошол кезектеги лечениясын алыш үчүн 250-300 доллар кетет деп сүйлөшкөн элек. Ошого биз анан 5-10 сом ашыгы менен болуп калса дагы майли, 27 000 деп койгонбуз. Жамаат менен маслихатлашып, ошондо 27 000 сом акча алып, 300 доллар болуп калат экен да. Мүмкүн эми өткөндө кайра канча айткан болсок, биз бир инсанды бактылуу кыла албайбыз, бактылуу кыла турган Алла субханала таала. Бирок инсанбыз, бир жерденбиз, жергиликтүү элбиз. Ушу колубуздан келишинче ушул мүмкүнчүлүгү чектелген уул кыздарыбызга кичине болсо дагы ата энесине жардам берип, жашоосуна бир жеңилдик кошуп бере турган болсок, балким, ошол аркылуу бул инсандар туруп кетүү ыктымалы болуп калса, балким, ушул лечениябызда ошол көзгө көрүнбөгөн кичине эле акчабыз. Негизи кечээ ошол бизге акча салып турушту эжеке. Анан ушул акча салгандарда кээинкилер бир адам 2000 сом салды, эң чоң салган сумма. Анан көпчүлүгү 200 сом, 100 сом, анан бир адам салды, 10 сом салды да. Анан сүйүндүк биз. 10 сом салганын сүйүнгөнүбүз, ол ошол мүмкүн акыркы акчасыдыр, балким, мүмкүн жоктур колунда. Бирок ошондой болсо дагы, мен ошол кызыма ошо 10 сом болсо дагы салымымды кошуп коеюн деген максат менен ушундай эр жигит, Акшункар, ушу элибиз бар экен. Бул эл, кудай кааласа, өнүгөт. Ошо эң негизги айтардан максат кайдыгер болбой, болбосо акча бере албасак дагы, мына видеолордо канча айтып, акча бере албасак дагы, дуба кылып койсок, эгер дуба дагы кыла албай калсак, эч болбосо ушул видеолорду башкаларга таратып коелук. Бүгүнкү туугандар, бүгүн биз элибизге, кыргызыбызга жардам бербесек, анда кимге беребиз? Бүгүн ушундай кыздарыбыз, балабыз, кыздарыбыз бүгүнкү күндө биздин жардамга муктаж болуп турган болсо, бүгүн биз жөн эле бир байнага барып, ашка барып эле 5000 сом, 10 сом жок жеп коюп атабыз. Бүгүн канчалаган бир туугандарыбыз биздин жардамыбызга муктаж, бир туугандар. Ошого келиңиздер, буга ошол кыздарыбыз өтө көп дагы колдон келишинче аракет кылып, кала берсе, бүтүн Кыргызстан элиндеги мүмкүнчүлүгү чектелген бир туугандарга колдон келишинче жардам берели, иншалла. Бул азыр бул акча өзү аз, бирок бул акчанын ичинде өтө көп мээрим бар. Ушул кызга болгон мээрим, ушул кызга болгон махабат, ошо силердин түйшүгүңөрдү көрүп, ошо Шагымда канча бир туугандар өздөрү кошуп жардам беришти. Мүмкүн, ал адам болуп калып, дагы видеолорду чыгара беребиз. Буюрса, анан сиздер лечение алып келе берсеңиздер, анан кудайдан болуп, анан дагы болуп калса, дагы жардам бере беребиз, кудай кааласа. Мына аркасынан берейин. Азыр мына 27 315 сом. Ошо, кудай кааласа, ошого буяка бир рахмат айтып койсоңуздар, көргөндөр сүйүнүп калат да менимче. Биринчиден, ушул кошуп берген балдарга рахмат чоң, Алла ыраазы болсун. Ыйлаба, сабыр кыл, жакшы болуп калат. Азилага жардам бергендерге кандай рахмат, таазим этебиз. Аллага ушул рахмат, Алла ыраазы болсун, ушулардын баардыгын колдосун Алла Кудайым. Алла ыраазы болсун. Анан бул келүүчүлөр дагы бош келбей, эжекем атаган кийимдери бар экен, ошол кийимдерин дагы берип койсо, кудай кааласа. Эжеке, келиңиз, мен буяка тартайын. Бүгүн, урматтуу жамаат, өткөндө Бектемиров Исмаил атындагы мектепте бир канча мүмкүнчүлүгү чектелген бир туугандарыбызга кичине ихсан кылганбыз. Ошол кийим кечек, анан кичине аларга подарка, тамак, анан бир чүптөдөн ун кылып, анан ошол жерде дагы ошол Россиядан иштеп жүргөн бул нерсе, ошол АКНК, ошол жамааттын активисттери өтө аракет кылып, бир сумка кийим берип жүрүп, кечээ ошол канча башка муктаждарга дагы берди. Бүгүн дагы ушул Азелия кызыбызга азыр мына дагы ошол кийимдерден берип жүрүшүптүр. Азыр буларды биз размерин карап алып келе бердик. Кайсыңыз туура, кимиси туура келсе, мына юбкалар баардыгы булар ошол жаңы, булар кийилген эмес, жаңы. Кудай кааласа, мына жайкы футболкалар, ошол баардыгы, мына шортиктери, караңыздар, ушуларды баардыгын берип тур. Мына бир сумкача кылып, бул дагы болсо кичине болсо дагы көптү ордуна көрүп, анан эң негизгиси, бир туугандар, кайдыгер болбой бергендигинин себеби эң негизи. Биякта азыр эжекебиз дагы өтө бир шириндиктерди алып, Алла ыраазы болсун. Мына ичинде нан, өтө нандар бар экен. Бир туугандар, эл менен элбиз, каерде болбосок дагы биримдикте, ынтымакта чогуу жакшылык иштерди жасай турган болсок, Кыргызстаныбыз өнүгөт. Эң негизгиси жүрөктөгү байлык, бири бирибизге болгон махабат. Ошол Кыргызстандын кайсы айылынан болсо дагы, кандай улуттан болсо дагы, кандай шартта болсо дагы, биз. Биз ошол инсандарга махабат кылсак, ошолор менен гамда, ойдо, пикирде, келишимде бир боло турган болсок, канча жумуштарыбыз жеңил болот, иншалла. Анда болбосо бүгүнкү ишибизде ошол Ажеле кызыбыз азыр акчасын берилди. Кудай кааласа, баардыгыңызга дагы бир жолу чоң рахмат. Жамааттын атынан, айылыбыздын, мечитибиздин медресесинин атынан рахмат дейбиз. Кудай кааласа, анан кийинки дагы иш чараларга сиздерге ошол болуп аткан иштерди чыгарып турабыз. Ушул азыр сиздерге мына бүгүнкү иш чаранын, мына акча тапшырганын азыр эми дагы видеону чыгарып таштап коебуз буюрса. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сиздер үчүн чоң рахмат. Өмүрүңүздөр улан болсун, ден соолугуңуздар чоң болсун. Ар дайым ушул эл үчүн кызматында жүрө бериңиз. Ооба, айтканыңыздай.